Эч ким апара элек мен экспертизага. Баткендик блогер Батмакан Жолболдуеванын баш коргоо чарасы бүгүн Ош шаардык сотунда каралды. Ага 4 кылмыш иши козголгон. Алгач ага карата этиятсыздыктан өлүмгө алып келүү, беренеси бейбаштык, документтерди жасалмалуу жана жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу боюнча соттук өндүрүш иштери башталган. Блогер өзүнө тагылган айыптарга ынанбай турганын айтты. Бул жерде мен видео чыгаргандан кийин эле мен эртеси Аладжаны көрдүм. Экөөбүз паспорт столдо учурашып калдык. Саламдашып өттүк. Кейін 2 сааттан кейін эле баягы Бактыгүл Камбарова деген ага чалып, Батма менен Роза Маманова келип сени жок кылып бер дегенден кийин бул больницага барып первый помощь алып атат. Мен окушум боюнча. Буга чейин астма оорусу болгон экен. Мен ал бакшынын бысыны тааныбайм да. Эмнеге ошол бакшыны дагы тергөөгө чакырбайт? Эмнеге беттештирбейт? Бирок түнкү көпөлөктөй унаалар эмнеге колдонуп жүрөт дегем да. Арзу эже жөнүндө Кудай алдында ант берип айтам, андай оюм дагы болгон эмес. Батмакан Жолболдуеванын үстүнөн маркум журналист Арзыгүл Калымбетова дагы арыз жазган. Анын негизинде 28 мартта милиция блогерди кармап убактылуу кармоочу жайга киргизген. Анын жактоочусунун өтүнүчү менен тергөө Ош облустук ички иштер башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Баш коргоо чарасын кароо боюнча сот отурумуна маркум журналисттин жакындары айтылган эмес. Маркум Арзыгүл Калымбетованын эжесине байланышканыбызда, бир тан эжесине сот процесси боюнча маалымат жок экенин айтты. Буга чейинки дагы сот бөгөт коюу чарасында Баткендеги суранып жүрүп катыштым деген сөздөрдү айтты бизге. Негизи ошол бир тууган эжеси маркум Арзыгүл Калымбетов биздин кесиптешибиздин мыйзамдуу өкүлү болуп саналат экен. Мен ойлойм, мыйзам боюнча деле ушундай сот процессине өзүнүн эжеси келип катышканы бул более акыйкаттуулук болмок да. Демек анын бул жакта катышпаганы бир нерсени камкылайт деп ойлойм. Темир тор артындагы блогер Эркин деген убактылуу кармоочу жайдын башчысы тарабынан коркутууга алынып, өзүн өзү кол салган. Бул окуя боюнча түшүндүрмөсүн берди. Элдин астына кантип чыгам деп өзүм өмүрүмө кол салдым. До сих пор мени экспертизадан өткөзө элек да. Экспертиза өтүшүн деп токтом берген. Эч ким апара элек мен экспертизага. Камалганда көрөсүн дейт. Не кылып каматасыз? Мен и так камактамын го дейт. И так ушунча менен мен камактамын десем, наша салып болсо да мен сени каматам деди. Ким ошондо? ИВС начальниги Эркин деген көрсөм тааныйм, майор, званиясы майор. Андан мен 48 саатка киргенде эле камерада отурсам эле ал келип тартылсаң дейт да. Мен тартылсаң десем, мен турникке тартынат окшойм деп турник издеп атам да. Тартылсаң деген бери келчи деген экен да. Өзүн дагы тааныштырган жок гражданский формада. Блогердин баш коргоо чарасы ачык сотто каралган соң тергөө иштеринин кызыкчылыгы үчүн 26 майга чейин темир тор артында калтырылды. Анын жактоочусу козголгон иштер негизсиз экенин айтып, чечим бир жактуу болгонун билдирди. Ош областык иштер башкармалыгынын тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштер боюнча тергөөчүсү Мирза Насыровдун айыпкер Жолболдуевага карата камакка алуу түрүндө бөгөт коюу чарасын колдонуу мөөнөтүн узартуу жөнүндө өтүнүш канааттандырылсын. Жолболдуев Батмакан Токтогоевна карата колдонулган камакка алуу түрүндө бөгөт коюу чарасынын мөөнөтү тергөөнүн мөөнөтүнө тактап аткан 2022 жылдын 26 май саат 19:41 чейин узартылсын. Токтом жаманын тарты 5 сутка ичинде Ош областык сотуна пресс тарты датталышы мүмкүн. Тергөөчү Турдукулов кол коюлду. Жолболдуев Батманы камакта калтырыш керек. Бирок ошол эле 115-беренеде көрсөтүлгөн 3-бөлүгүндө эгерде камакка алган мезгилден баштап азыркы күнгө чейин эч кандай тергөө аракеттери жүрбөсө, анда сот баш коргоо чарасын өзгөртсө болот деп. Бирок ал норманы бүгүнкү сот колдонгон эмес. Жолболдуевга карата баш коргоо чарасын камак түрдө узартып койду. Биз бул боюнча апелляциялык тартипти Ош областык сотко даяттанабыз. Ал жактан эми адилеттүү чечимди күтөбүз. Батмабат YouTube каналынын башчысы болгон Батмакан Жолболдуева Арзыгүл Калымбетованын өлүмүнө шектүү катар турат. 23 мартта Батмакан Жолболдуева Баткен облусунун башчысы Абдикарим Алимбаев, маркум журналист Арзыгүл Калымбетова жана түрк инвесторлору Баткен шаарындагы тамактануучу жайлардын биринде олтурган тасма жарыялаган. Анда каза болгон журналистти түнкү көпөлөккө теңеп тема жазганы белгилүү болгон. Бирок блогер аны жетекчилердин кызматтык унааларына карата жазылгандыгы менен түшүндүрүп келет. Абдумалик Базарбаев, Элемон Акбаев, Ош ТВ.